Сиз кандай күлөсүз? Билбейм, ошондой эле күлөм. Кантип? Эле койчу, бала. Кадимкидей эле күлөм. Ошол күлкүңүздө бир күлүп коюңузчу. Жок, күлө албайм, күлүп атам. Күлдүңүз, күлдүңүз. Кадимкидей эле күлүп койсом керек, мындай жагымдуу сөз болсо болду. Болду, сонун болду. Күлгөндө эми күлкүлүү сөз болгондо жакшы эле «ахаха» деп күлөм. Мен жылмайып эле күлөм, болду, болгону ушу. Одан катуу күлө албайм. Кандай күлөсүз? Кантип күлөсүз? Жакшы эле күлөм. Бир күлүп коюңузчу. Жакшы. Ушинтип эле. Рахмат, эжеке, рахмат. Койгулачы. Сиз кантип күлөсүз? Ушинтип эле күлөм да. Мына күлүп турам го ана. Деп күлөм. Мен күлгөндө ушундай эле күлөм, каткырып күлөм, добушум бийик. Рахмат силерге дагы. Кантип күлөйүн? Ушинтип деп эле күлөм. Анан эмне кылайын? Анан кийин тобо кылдым. Рахмат. Деп. Мындай деп. Менби? Билбейм, ушинтип эле күлөм. Мейли, рахмат. Катуу күлбөйм. Жылмай эле коесузбу? Рахмат, эжеке, рахмат. Күлгөндө кантип күлөсүз? Рахмат, эжеке.